Биз 2 күндөн бери ушул эл аралык миграция уюму тарабынан уюштурулган окууну өтүп жатабыз. Бул окууга министрликтердин, ведомстволордун өкүлдөрү, андан тышкары жогорку жана орто билим берүүчү уюмдардын өкүлдөрү келип атат. Ала кетсек, ушул чет элдик студенттердин бизге келип окушундагы кандай көйгөйлөрү болушу мүмкүн, кандай анын чечүү жолдору, көйгөйлөр болуп калса, интеграциялоо боюнча темаларды жакшы өттүк. Ал эми бүгүн болсо гендердик көз карандысыздык боюнча дагы ошо жакшы презентацияларды угуп жатабыз. Баардыгыбыз ушул окуунун аябай керектүү экендигине ынандык, себеби бул окууда ошо интерактивдүү түрдө окуп жатат.